ЖМК жана коомдук келишим. Борбордо Казакстан элдер ассамблеясынын 4-чү эл аралык медиа форуму өттү. Иш-чара Түркия, Азербайжан, Өзбекстандан келген дүйнөлүк серепчилер менен баяндамачылардын Казакстан элдер ассамблеясы мүчөлөрү. Ошондой эле республикалык жана аймактык ЖМК өкүлдөрүнүн башын бириктирди. Медиа форум алкагында салттуу шаңырак чыгармачылык сынагынын жеңүүчүлөрү сыйланды. Сынактын максаты ассамблеянын ишин чагылдырууга катышкан журналисттерди колдоо болуп саналат. Бирликти ынтымакты насихаттоодо биздеги өмүр сүрүп аткан этностордун өмүрүн көрсөтүүдө басып сөз куралдарын этностордун биримдиги биздин өлкөдө жашап жаткан улуттардын жашоосун чагылдыруудагы ЖМКнын ролу ушул жана башка маселелерди чагылдырууга жигердүү катышкандары үчүн журналисттерге рахмат айткым келет. Анткени элдердин биримдигин этника ортосундагы ынтымакты көрсөтүү маанилүү. Ушундай жол аркылуу биз жыл жыйынтыгын чыгарууну туура көрдүк. Эскерип сол журналисттерге да үлкөн алгысымызды билдиргим келет. Сынактан озуп чыккандардын катарында Казак ТВ телеканалынын кабарчысы Зарина Асанова да бар. Этнос аралык келишим менен Казакстан элдер ассамблеясынын кызматы маанилүү маселелердин бири болуп саналат. Ошондуктан Казакстан элдер ассамблеясына биздин чыгармачылык демилгелерибизди колдоп, көмөктөшкөндүгү үчүн чоң рахмат айтам. Ошондой эле Казак ТВ бардык чыгармачылык тобуна ыраазычылыгымды билдирем.